10 айдын жыйынтыгы менен 165,8 миллиард сом салык жана камсыздандыруу төгүмдөрү жыйналды. Бул өткөн жылга салыштырмалуу дээрлик 49 миллиард сомго көп. Мамлекеттик салык кызматынын маалыматы боюнча белгиленген план толугу менен аткарылды. Аталган кызмат пландык тапшырмаларды бир катар факторлордун негизинде ашыгы менен аткарды. Салык төлөөчүлөрдү электрондук форматка өткөрүп, мындан тышкары азыркы убакта ири долбоорлор иштеп жатат. Ошол смарт салым деген атайын долбоор бар. Бул санариптештирүүнүн алкагында. Анын ичинде ошол электрондук эсеп фактуралар, контролдук машиналар, ошол мындан тышкары ошол эле ЭЭП өлкөлөрү менен соода жүгүртүүдө дагы ошол сводный пост деген дагы долбоор бар. Салыктын ашыгы менен жыйналышына электрондук эсеп фактуранын киргизилиши да чоң мүмкүндүк түзгөн. Тагыраагы ККМ аппараттарын колдонуу, көмүскө экономиканын бетин ачуу менен 16 миллиард сом кошумча салык жыйналган. Учурда өлкө боюнча 55 миңден ашык ишкер аталган аппаратты колдонуп келет. Алардын катарында жеке ишкер Жылдызкан Сатымкулова да бар. Ачылар замат эле кассовый аппаратты алдык. 15 миңге алып келип бердик. Бишкектен алып келдик. Баары жакшы учетко туруп, кардарлар келген сайын басып чектерин берип атабыз. Жакшы бардыгы. Өлкөдө жаңы салык кодекси 2022 жылдын январь айында кабыл алынган. Мындан башка жаңы салыктын түрлөрү киргизилген жок. Экономисттердин айтымында ишкерлер үчүн да, инвесторлор үчүн да деги эле өлкөдө туруктуу салык саясаты болсо, экономиканын бардык тармагына оң таасирин берет. Налогтору көрбөсө, анда эң негизги болуп ушу баа саясаты деген бул киреше тармагында калат. Жарандардын, кардарлардын мындай өзүнүн иш саясатын алып барганга, жеке эле өзүнүн үй бүлөлүк финансысын алып барганга бюджетти мындай пландоого жардам берген нерсе да негизи. Салыктарды пландан ашык жыйноого ишкерлерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, мониторинг жасоо, кыйыр салыктарды башкаруу иштери да түрткү берген. Ошондой эле ишкерлер үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү каралган. Азыр салык кызматы сатып алууга мүмкүнчүлүгү жок ишкерлерге 10 миң даана ККМ аппараттарын акысыз таратууда. Анара Мамбеткадырова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.